Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Аравандын Гүлбар айылындабыз. Буркан Каракеге, достор, алдыңыздардағы аттан бир чымкарасы келиптир. Жаңы аттын сиздерге бир маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашып, соодалашсаңыздар болот. Биз Буркан акеден ат тууралуу сиздерге бир кыскача мүнөздөмө берели, сиздер менен чогуу баасына бир толук маалыматына күбө болобуз. Буркан аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүң тынчсыңбы? Тынчсызбы, аке? Шүгүр, шүгүр. Машалла, аттын бир аты чыгат экен, а? Кудай кааласа, аттын зор келип калды. Сен Кайсыл жактан келди, аке? Ат тууралуу бир кыскача. Бул Өзгөндөн келди. Өзгөндүн аты? Өзгөндүн аты. Аке, порода кандай болушу мүмкүн? Бунун породасыны точно билбейм, Сайдулла. Бул Россия аргын болушу мүмкүн. Бирок Россия аныгын канында билбейм. болушу мүмкүн, а, бирок а? Россия может, эми кандай экенин точно билбейм ама. Бирок аттын өзү сын сыпатына, мүчөлөрү ошол баары жогу жакты эле. Атты алдым. Мунун ошо эгесин сатканынын себеби, бу өтө булагын мактады. Мен булагын көрбөдүм бирок. Ошо мамиле кылып жүргөн тааныш балдардан алдым. Булагын өтө мактады. Булагына гарантияны берди. Жашы канча болуп калат эми, жашы? Жашы бунуку 5тен 6га өттү. Тишини ham ачып көрсөтүп коебуз. Сагынбек, алып келгем жерге тишини ачып көрсөтүп. Ошондо үч асы экен да? Үч асы, а. Үч асы. Үч асы. Жаш ат. Жаш ат. Булагы гарантия деп алдым, Сайдылла. Достор, Көрсөтүп коелу бир. аттын бир аты чыгып атат. Мына. Ана караларын көрсөтүп кой, мынакей. Каралары. Так. Жаныбар. Так, жаныбар. Жакшы. Бойлуу ат экен, а? Бою ham shu 1.65 чыгып калат. 1.65, а? Ha. 1.65 чыгып калат. Анан аттын формасы, стойка, кудай кааласа, бар жогу келген. Формасы келишкенден. Анан жооштуктары кандай, аке? Жооштуктар өтө жоош. Жана тайпактан байлаганыбыздын себеби ошо жооштуктун белгиси. Жооштуктун белгиси. Ооба. Кеңири Ачып, карматат тең. Ачып көрсөтөбүз акырында. Бир кое берип койчу. Кайдачы? Кара, жаны, күлүктүгөн жайында. Дагы жайында. Оозу жумшак. Бала чака, жаш балдарга ham жоош экен. Роса жаныбар. Пейили ham жакшы экен. Мүнөзү жакшы экен. Ha, энчи бап ат экен да. Эч жаман характери жок экен жаныбар. Болду, неме? Я түшүп туруп илип пайпактарын бир чачып көрсөтүп берип койгун. Жооштугуну. Туяктарындагы, а, бир, а? Туяктарын. Немени илип кой, а? Кайман аты кандай экен эми, Караке? Кайман атыны мен неме кылмадым. Кое элекмин. Эми буну алган адам коюп алат да. Черный акула дейби, же болбосо черный пантера дейби, кыскасы, өзүнө масташтырып коюп алат. Жаш нерсе. Кудай кааласа, жоош, энчи бап ат. Машалла. Ал жоош экен акыйкатта. Жоош. Айттым го, жана өтө жоош жаныбар. Кара турушун. Стойкалары бар Стойка. келишкен жана. Боюну айттык а, 1.65те. Ооба, бою айтылды. Ha, бою тагыдан ham өтүп кете бер нарака. Жаныбар эчтеке кылбайт, өтө жоош. Жок. Өтүп кетесиң ба? Ооба, жаныбар өтө жоош. Жоош экен. Анан ат өтө мындай кабактары ham жайында, кара. Туяктарын бир көрсөтүп коелу жакындан, Жакындан тартып кой, мына кабактарын ham тартып, өтө кабактуу нерсе. Жакшы. Узак жакындан сурагандарга да. Кабак как келла, баштары ham как келла. Кара пускаттардын башына окшогон көкүрөктөрүнө кара. Көкүрөктөрү ham өтө жаныбар. Баягындай. Канчага коебуз эми бул черный пантераны? Бунун баасыны 320 миң коелу жакыны. 320 миң. Ha. Жакшы. Ошондо 320 миң. 3700 же 800 доллар тегере болот Ошондой экен, а? кылабы? Ооба. Долларга жазып өзүң коюп Долларга коесуң. жазып коебуз. Э. Соодаңыз берсин, Караке. Рахмат айтканыңыз. Атты сындап, баалап көрүңүздөр, бир адамга энчиге өтө жакшат экен. Жооштугу жакты баарынан дагычы. Анан тездиги, Жооштугу, кудай кааласа, мүчөлөр баары баары келишкен. келген, Сайдылла. Ооба. Үстү ham өтө толо, э. Үстү ham сөрү жаныбардын. Караке, соодаңыз берсин да, доставкалар болот, а? Болот доставкалар. Болот, иншалла. Көрүшүңүз достор, аман туруңуздар.